Биз 2 жылдан бери камактагы жана жабык сот аркылуу соттолуп кеген правачылар, сиздерге биздин адвокаттарыбыз Эркин Бүлекбаев, Эркин Саданбеков, Акин Токталиев, Жаныш Бараков, Акылбек Абазбеков, Асель Аргынбаева, Чынара Жакупбекова, Бакыт Автандил, Рабига Садыкова, Кантемир Турдашев, Акынбек Ногоев жана Мунарбек Супатаевтерге карата бийлик, судья Марат Сыдыков жана укук коргоо органдары тарабынан болуп жаткан басымдар жана куугунтуктар боюнча кайрылуудабыз. Судья Марат Сыдыков жабык сот аркылуу прокурорлор менен бирге биздин айыпталуучулардын укуктарын системалуу түрдө бузганы аз келгенсип, соттун жабыктыгынан пайдаланып, биздин адвокаттарыбыздын Кыргыз Республикасынын конституциясы, эл аралык конвенцияларда, мыйзамдарда каралган оору, башка кардарларынын сотторуна жана тергөө иштерине катышуу, эмгек укуктары сыяктуу жүйөлүү себептер менен сотко келбей калуу укуктарынан коркутуу жана басым аркылуу ажыратууда. Сыдыков белгилүү адвокат Акин Токталиевти адвокаттык лицензиясы жараксыз деген жалган маалыматка таянып сотко катышууга тыюу салды. Адвокаттар Бүлекбаевтин, Абазбековтун, Саданбековтун адвокаттык лицензияларын эч кандай негизсиз чакыртып алуу боюнча Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигин кайрылды жана ушул жол менен башка адвокаттарды коркутууда. Биздин маалыматыбыз боюнча адвокат Бүлекбаевтин адвокаттык лицензиясын чакыртып алуу маселесине генералдык прокурор Курманкул Зулушев дагы кийлигишип, адвокаттардын этикалык комиссиясына кат жолдоду. Буга кошумча биздин адвокаттарыбыздын сот процесске келишин УКМК көзөмөлдөй баштады. УКМК кызматкерлери ооруп жаткан адвокаттар Саданбековту, Турдалиевти сотко күч менен алып келишти. Адвокат Саданбековтун аялына, кызына телефон чалышып, атасын таап берүүнү талап кылышкан. Адвокаттардын баарын УКМК кызматкерлери сотко келишин талап кылып, укпагандарын УКМКга беседага Бүлекбаевти УКМКнын тергөөчүсү себебин айтпастан УКМКга келишин талап кылган. Мамлекеттик кызматтарда туугандары бар адвокаттарга туугандары аркылуу басымдар, коркутуулар болууда. Судья Сыдыков жана укук коргоо органдары ар кандай жолдор менен биздин адвокаттарыбызга басым жасап, коркутуп, бизге мамлекеттик адвокаттарды таңуулап, бизди квалификациялуу укуктук жардам алуу, конституцияда каралган адвокатты тандоо укугубуздан ажыратышууда. Биз кемпирабатчылар биздин адвокаттарыбызга болгон басымдарды жана куугунтуктарды мурда болуп көрбөгөн прецедент катары баалайбыз. Мындай фактылар укуктук өлкөдө жол берилбесин баса белгилейбиз. Ушуга байланыштуу биз кемпирабатчылар 2 жыл бою бизди коргоп келген адвокаттарыбыздын кызматынан баш тартууга мажбур болуудабыз. Сиздерден бул фактыларды иликтеп, адам укуктары боюнча отчетторго өз өлкөлөрүңүздөрүнүн демократияны коргогон институттарына жеткирип коюңуздарды жана биздин өкмөт менен адам укуктары боюнча сүйлөшүүлөрдү эске алууңарды суранабыз.